فأول هذه الأحداث يكون في القبر وعلى مرحلتين فتنة القبر وعذاب القبر ونعيمه. إيمي برزخ عالم داغ جشو داغ إيكي إتاب تاولد ديت. Барзах аламы, же болбосо адам өлгөндөн баштап кыяматта тирилип турганга жерки аралыктагы жашоо бул барзах ааламындагы болгон жашоо болуп атат. Барзах ааламы деп атайбыз. Мына ошол кабырдагы жашоо эки этапта болот экен. Биринчиси фитнатул кабыр, кабырдагы сыноо. Сенин жаратуучуң ким? Пайгамбарың ким? Динин кайсы? Бул кабырдагы фитнатул кабыр шоо болуп атат. Кабырдагы сыноо. Экинчиси адабул кабр ва наимуху. Кабырдагы азаптын болушу же болбосо кабырдагы жыргалчылыктын болушу. Эгерде жакшы адам болсо ага кабырда жыргалчылык болот, ал бейиштеги жайын көрүп жатат, эч кандай эметпестен ал бир сонун бир абалда жатышы мүмкүн. Эгерде Кудай андан сактасын, эгерде туура эмес иштерди көп кылган инсан болгон болчу болсо, мунафыктык кылган болчу болсо, андай ал адамдарга кабырда эле азаптын башталышы болушу мүмкүн. Демек кабырда фитнатул кабр бар жана азабул кабр жана наимул кабр деп ушинтип эки этапка бөлүп атат. Бул жерде фитнатул кабр дегенде максат биринчи этап фитнатул кабр дегенде максат адамды мүрзөгө койгондон кийин ошол мүрзөдө сыноонун болушу, сурактын болушу жана ошол суракка жооп бериши же жооп бербеши. Биз билебиз бардыгыбыз кабырга адам коюлгандан кийин үч суроо болот ал жерде. Кудайың ким? Динин кайсы? Пайгамбарың ким деп. Эгерде жооп берсе, анда Кудайдын бергени. Эгерде жооп бере албай калса, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айткандай, ха-ха, ла адри. Эгерде кафир болсо же мунафык болсо ал адам айтат экен, эй аттиң, мен билбейт экен бул ким экенин деп. Оқат касурати ал-адиллату من القرآن في ثبوت سؤال الملكين وحقيقة النعيم في القبر وعذابه. البته بس بلوس قرآن دا كوب تغنى يتر بار جنا حدثتر دا جلغن منكر ناكر دين مرزو دا يكي پرشتنين جلب سراغ الله تكن دي جنا جنا دا بيشت رخط تن بار اكن دي جلسو تزوغ تن بار اكن دي تور اسند قبر دا عذاب تن بار اكن دي تور اسند بير توب دليل در بار ошондуктан мусулман адам баласы кабырда жыргалдын бар экендигине, кабырда азаптын да бар экендигине, кабырда суроонун бар экенине, кабырда эки периште келип сурак аларына шек күмөнсүз ишениш бул ар бир мусулмандын мойнундагы милдети болуп эсептелет. Аллах таала Куранда айтат: "Астаиду биллах. Юсаббиту Аллаху аллазина аману бил каули сабити фил хаяти ад-дунья ва фил ахира". Мына ушул аятта Юсаббиту Аллаху аллазина аману бил каули сабит. Аллага ыйман келтирген адамдарды Алла Таала каули сабитте бекем кылат дейт. Бул жашоодо жана акырет жашоодо дейт. Каули сабит дегенде бул эмне десе, ошол мүрзөдөгү суракка жооп берүү деп алымдар тафсирлейт. Ошондуктан ыймандуу адамдар гана ошол мүрзөдөгү суракка жооп бере алат экендиги шариятыбызда айтылат. وفي السنة النبوية حديث تقلقان دي حديث أنس بن مالك الذي يدل على رجوع الروح للميت وسماعه من هم حول القبر أزرية أنس بن مالك دي حديث دي جانا مرون راق تايت وطتك الجرد حديث تايت دي أدام ألغن دنگين أن وطر غزات داغا پرشت در جان سالات دي جانا داغا ألارن بودكيم درنين أنن أغب ترات ديگن سوز يوز ألارن سويل واتقان دن ألارن إمني قل واتقان دن أرباق سيزيب بلب أغب ترات ديگن بل حديث در دي جلد. Демек ошондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан ла тасуббул майит деди. Өлгөндөрдү тилдеп каргап шилебегиле. Анткени бул өлүккө эч кандай пайдасы тийбейт. Ой узил хай, бирок анын жакындарынын көңүлүн оорутат деген. Ошондуктан шариятыбызда өлгөн адамдын колдон келсе жакшы гана касиеттерин, сыпаттарын айтканыбыз жакшы болот.